Уктап жатсам аялымды ким өөп кеткенин билип оозум ачылды. Билесиңби, KG окурмандарынын башынан өткөргөн ар түрдүү окуялары менен бөлүшүп келет. Бул ирет бир окурмандын катын жарыялайбыз. Эскертүү: каармандардын аты өзгөртүлдү. Эртең менен турсам маанайы сонун. Кечээ эч нерсе болбогондой ырдап жүрөт. Чуркап келип бетимден өөп чайга чакырды. Мен жактыргандай кылып жумуртканы дагы бышырып коюптур. Кызык, менимче экөөбүз кечээ катуу эле урушканбыз. Буга эмне болгон? Баш кошконубузга 7 жыл болуп калды. Достор, үй бүлөлүк турмуш сонун дечи, бирок ошого жараша жаманы дагы бар. Алгачкы жылдары тил табыша албай чарп-чурт болуп жүрдүк. 4 жыл кыз жигит болуп жүргөнбүз. Ошентсе деле түшүнбөстүктөр болот экен. Бирок бир дагы жолу экөөбүздүн оозубуздан ажырашам деген сөз чыккан жок. Урушсак деле бири-бирибизди сүйөрүбүз анык эле. Бул жолу каттуу уруштук. Ал дагы ашыкча сөз айтты, мен дагы ашыкча сөз айттым, баягы эле акчанын айынан. Анан таарынып барып жатып алды. Мен да таарынып жанына жатпай жерге төшөк салып жаттым. Макул, кечирдим. Экинчи мындай жаман сөздөрдү айтпайлы. Жумуртка жеп отургам, какап кеттим. Ошондо мени кечирдиби түшүнбөй карап туруп калдым. Кечинде келип өөп жууркан жаап кеткениңди билдим. Көзүмдү ачпай койдум, бирок аябай сүйүндүм. Ошондо мен өөп кеттимби? Койчу тамашаңды. Анан ким болмок эле? Тур, балдарды мектебине таштай кет. Ордунан туруп жумушуна даярдана баштады. Менин башымда бир гана суроо: аялымды ким өптү? Билдим. Аркы бөлмөдөн апам мойнун созуп карап туруптур. Мен карай калсам шап бурулуп басып кетти. Көрсө апам биз уктап калгандан кийин келининин бетинин өөп жуурканын жаап кетиптир. Экөөбүздүн урушканыбызды уккан. Анан акырын жаныма келип мындай деди: мен эмес деп айтсаң, менден бирди көрөсүң. Мен болбосом бүгүн дагы тул туюп жүрмөксүңөр. Мындан ары өзүң биринчи кечирим сурап жүргүн, бир жериң кемип калбайт. Аялдын көңүлү назик болот, уулум, уктуңбу? Эмне дешти билбей башымды ийкеп жибердим. Апам чыгып кетти. Амалкөй апам бар да, бирок ар дайым келинине тарта бергенине ачуум келет. Мен деле баласымын го.